Назарыңыздарда жаңалықтардын жыйынтықталған топтому, студияда Қанат Авазбеков, саламатсыздарбы, бүгінгі берүүдө. Кыргыз-өзбек алакасы артып, жаңы деңгээлге чыгууда. Чакангез куруу боюнча долбоор даяр. Эл өнүксө өлкө өнүгөт. Бүгүн район акимдери менен кала мэрлери жасалган иштери боюнча отчет беришти. Авариялык абалдагы мектеп балабакчалардын имараттарынын ордуна жаңылары курулат. Билим берүү министрлигинин төрагалыгы астында ведомстволор аралык комиссия түзүлдү. Азербайджандын президенти Ильхам Алиев, президент Садыр Жапаровду өлкөлөр ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктады. Анда эки элдин ортосунда эзелтен терең тарыхый, маданий жана руханий байланыштар уланып келе жатканы айтылат. Азербайджан элинин атынан жана жеке өзүмдүн атымдан сизди жана элиңизди маанилүү дата Азербайджан менен Кыргызстандын дипломатиялык мамилелердин түзүлгөнүнүн 30 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм жана эң жакшы каалоолорду билдирем. Мындан 30 жыл мурда ушул бекем пайдаболго түптөлгөн, өзгөчө акыркы жылдары өнүгүп, стратегиялык өнөктөштүктүн деңгээлине жеткен мамлекеттер аралык мамилелер терең канааттануу сезимин жаратууда. Өз ара визиттер, үзгүлтүксүз байланыштар жана кол коюлган документтердин олуттуу пакети биздин кызматташтыгыбызды өнүктүрүүнүн жогорку динамикасын айгинелейт. Айрыкча өткөн жылы бир тууган өлкөлөргө жасаган биздин иш сапарларыбыз эки тараптуу мамилелерди сапаттык жаңы деңгээлге көтөрүүдө маанилүү роль ойноду деп айтылат Азербайджандын президентинин куттуктоосунда. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин жакынкы күндөрдө Кыргызстанга күтүлүп жаткан мамлекеттик визитинин алкагында чек ара жана биргелешкен заводту ишке киргизүү жаатындагы документтерге кол коюлат. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев мекеменин былтыркы жылдагы ишмердүүлүгү жана жасала турган иштери боюнча маалымат берди. Быйыл унаа чыгарган кыргыз-өзбек биргелешкен заводу ишке киргени турат. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаевдин айтымында бардык документ иштери аягына чыгарылган. Жакынкы күндөрдө Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин Кыргызстанга болчу мамлекеттик визитинин алкагында жыйынтыктоочу документке кол коюлат. Уже детали, повестку дня, все содержательную сторону. Бул жаатта салык жана бажы алымдарына байланыштуу айрым көйгөйлөр болду. Анткени Кыргызстан ЕЭПке мүчө болсо, Өзбекстан мүчө эмес. Бирок биз бул жаатта бир пикирге келе алдык. Документке кол коюлуп, ишкана түптөлгөндөн кийин бир жылдын ичинде өндүрүштү ишке киргизүү пландалууда. Деги эле былтыркы жыл оңой болгон жок дейт министр. Дүйнөнүн ар кайсы бурчундагы геосаясий жана аскерий тирешүүлөр, жер шаарын каптаган экономикалык каачылык, буга карабастан Кыргызстан тышкы саясатта мамилелерди бекемдөө, конструктивдүү диалогторду куруу жаатында бир топ иштерди алып барган. Былтыр жалпысынан 116 жогорку деңгээлдеги иш-чара жана иш сапарлары уюштурулса, анын 37-си чет мамлекеттердин жогорку даражадагы кызмат адамдарынын катышуусу менен өткөн. Бул иш-чаралардын алкагында жалпысынан 972 эл аралык келишим жана документтерге кол коюлса, алардын 82-си эки тараптуу келишимдер. Былтыр дипломатиядагы чоң жетишкендиктердин бири Кыргызстан буунун адам укуктары боюнча кеңешине мүчө болуп шайлануусу болду. Ошондой эле экономикалык дипломатияга өзгөчө басым жасалып, кыргыз-өзбек, кыргыз-азербайжан, кыргыз-түрк өнүктүрүү фондторун ачууда бир кыйла иштер жүрдү. Экономикалык дипломатия жаатында жалпысынан 465 иш-чара уюштурулуп, анын 230-у инвестиция тартуу жаатында болгон. Атамекендик өндүрүмдөрдү таанытуу максатында 154, ал эми туризм тармагын өнүктүрүү жаатында 60-тан ашык иш-чара орун алган. Ошондой эле жыл ичинде 20 бизнес форум өтүп, ага Европанын бир катар өлкөлөрү менен бирге Кытай, Корея, Индия, Пакистан, Бириккен Араб Эмираттары, Россия, Түркия мамлекеттеринин ишкерлери катышкан. Былтыр Кыргызстан ЕЭП органдарында төрагалык кылып бир катар аракеттердин арты менен биримдиктин ичинде азык-түлүк тартыштыгын алдын алууга мүмкүн болду. Альянс экономикалык кызматташууга бел байлаган өлкөлөрдүн саны көбөйдү. Бир топ жылдан бери чечилбей келе жаткан кыргыз-өзбек чек ара маселесине чекит коюлду. Ага да визиттин алкагында кол коюлат деп күтүлүүдө. Эми учурда бардык аракеттер Тажикстан менен чек араны чечип алууга жумшалууда. Эки мамлекет кошуна тургандан кийин чогуу иштешели, чогуу кызматташалы, могу чек арага тартипти келтирели, жанагындай күтүүсүз агрессияны токтотолу деп мындай сүйлөшүп, анан эки президент биздин чек ара кызматкерлерине башка структураларга тапшырма берди. Ошон үчүн биз азыр иштеп атабыз. Мындан тышкары тиешелүү министрликтин тынымсыз аракеттеринин арты менен Россиянын миграциялык кара тизмесине кирип калган 47 миңден ашык кыргызстандык чыгарылган. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.
Кыргыз-Өзбек өнүктүрүү фондунун колдоосу менен 19 ири долбоор ишке ашат. Анын ичинде айыл чарба, текстиль, транспорт, логистикалык ишканаларды куруу алкагында иштер жүрүүдө. Мындан тышкары Чакан ГЭС куруу боюнча долбоор даяр. Эзме курут, айран, быштак, ак май. Кыргызстан эмес сүт азыктарын Өзбекстанга экспортто баштайт. Бул боюнча эки өлкөнүн ишкерлери келишим түзүшкөн. Ишкана жетекчиси Аскар Мамеджановдун айтымында 2021 жылы коңшу өлкөгө 25 тоннадай эзме курут сатылган. Быйылкыга жаңы келишимдер даярдалды. Албетте, Өзбекстанда өзүндөй конкуренттик преимуществосу бар. Жер жемиш азыктары, ошондой эле башка бизде продуктылар экспорттоо мүмкүнчүлүгү бар. Экспортко багытталган ишканаларга Кыргыз-Өзбек өнүктүрүү фонду каржылык колдоо көрсөтөт. Сүт азыктарын, эт азыктарын, картофель, картошка бизден потенциалы бар. Өзбекстандын азык-түлүк коопсуздугун чече турган бир жакшы тармактар болуп атат. Ошондуктан биз ушул тармактарды терең изилдеп, азыр проекттерди даярдап атабыз. Фонд 2020 жылы биргелешкен 4 долборду бекитсе, быйыл кредиттик портфелде 100 миллион долларга жеткирип, 19 долборду ишке ашырууга бел байлады. Анын ичинде Чакан ГЭС-терди курууга өзгөчө көңүл бурулат. Кыска мөөнөттө азыр биз 4 миллион долларга азыр Когарт айына жаңы бир мини ГЭС бекитип берип, каржылап берген табыста. Мындан тышкары дагы бир топ мини ГЭС-тер азыр даярдалуу процессинин алкагында. Кудай буйруса, 23 жылы биз биздин энергетикалык биздин кудуретибизди кескин көтөргөнгө биз аракет көрүп атабыз. Фонд тараптардын чарба субъектилеринин соода, инвестициялык жана каржылык алакаларын тереңдетүү жана кеңейтүү максатында түзүлгөн. Мындай макулдашуу президент Садыр Жапаровдун 2021 жылдын март айында коңшу өлкөгө жасаган мамлекеттик сапарында жетишилген. Уставдык капиталы 50 миллион доллар, аны 200 миллион долларга жеткирүү аракети күч. Эки өлкөнүн соода экономикалык алакасын бекемдөө алкагында Кыргыз-Өзбек ишкерлер кеңеши дагы түзүлгөн. Учурда 300гө жакын биргелешкен ишкана болсо, анын дээрлик жарымы Кыргызстандын аймагында да, коңшу өлкөнүн аймагында да иш алып барган кыргыз капиталы менен түзүлгөн компаниялар. Компаниялар соода өнөр жай тармагында кызматташтыкты бекемдөө аракетинде. 25 январда ишкерлер кеңешинин отуруму болот. Айыл чарба, IT, транспорт, логистика тармагында ымаланы бекемдөө үчүн сүйлөшүүлөр жүрмөкчү. Азыркы тапта инвестицияларды тартуу боюнча сунуштар даяр. Кыргызстан менен Өзбекстандын эки тараптуу кызматташуусун анын ичинде соода экономикалык багытта өнүктүрүүдө чоң дараметке ээ экендигин эки өлкө лидерлери белгилеп келишет. Бактыгүл Султанбек кызы Умар Малашев, Алатоо 24. Өлкө жарандарынын бакубаттуулугунун жакшыртуунун негизи өз алдынча башкаруу органдарынын ишинен көз каранды. Алардын ишин жогорулатууну максат кылган иш-чара аларча резиденциясына өтүп, ар бир райондун жана шаарлардын жетекчилери былтыркы жылдагы иштери тууралуу маалымат беришти. Колдоруна ар кандай түстөгү папкелерди, отчеттук кагаздарга толгон портфелдерди көтөргөн акимдер менен мэрлер бири калбай жылдык отчет тапшыруу үчүн борборго чогулушкан. Буга чейин даярданып үлгүргөндөрү жай гана баарлашып турушса, айрымдары кагазга үңүлө карап, дагы кандай болуп кетет деп кезеги келгенчекти даярданып жатышты. Өткөн жылы биз аймакты органикалык аймак деп сертификатты алдык. Жалпы район. Бул баардык 7 кластерге да өтчөм жол ача турган стратегиялык кадам болду. Ротацияга чейин Алабука районун жетектеп турган Эмилбек Абдыкадыров учурда Атбаш районунун акими. Жергиликтүү өз алтынча башкаруу органдарында 10 жылдан ашык тажрыйба топтогондуктан кандай суроо болбосун жообу даяр турду. Алыскы жана климаты татаал аймак болгондугуна карабай Атбашы былтыркы жылды бардык тармактар боюнча ийгиликтүү жыйынтыктаган. Мурда башка район иштесек дагы, бирок климаттык шарты айырмачылык болгон менен ошол эле жергиликтүү маанидеги маселелер көйгөйлөр. Ошондуктан мурдагы тажрыйбаларды колдонуу менен эл менен биргеликте жергиликтүү маселелерди иштөөнү колго алуу үстүнөн иштеп жатабыз. Атбаш району боюнча негизинен жол, ирригация маселелери, ошо социалдык тармакта маселелер бар. Бирок максаттуу жана этап-этап менен маселелердин баарын ирээти менен чечүүгө аракет кылып жатабыз. Баарлашуу экономикалык, социалдык жана реалдуу секторлорда 3 багытта жүрдү. Ар бир тармак боюнча 4-5 адамдан турган атайын жумушчу топ, президенттик администрациянын жооптуу кызматкерлери жана министрлер кабинетинин мүчөлөрү, ар бир жетекчинин бир жылдык маалыматы угулган соң ар тараптуу суроолор берилди. Индикаторуна кирет камсыздан. Бул жакта сиздин показателиңиз
Дал ушундай нукта уланган баарлашууга өлкөдөгү 40 район менен 18 шаардын жетекчилери толук катышчы. Иш-чаранын максаты жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишин жакшыртуу менен бирге алардын министрликтер жана мамлекеттик органдар менен өз ара байланышын жакындатуу. Ротациянын жемиши бар деген сезилип атат. Эмне үчүн дегенде ар бир жаңы барган аким ар бир маселеге көңүл бурган байкалып турат да. Көңүл бурган байкалып турат. Бирок анча-мынча акимдер дагы мындай начар дебесем дагы бир аз цифрларга дал келбеген маалыматтарды берип атканын биз байкап калдык. Ал дагы өзүнчө бир кийин биз жыйынтыгын чыгарабыз да. Чындыгында райондордо өткөн жылдарга салыштырмалуу жылыштар бар. Аким мэрлердин берген отчетторуна таянсак, ички дүң өндүрүмдүн көлөмү жогорулап, салыктар көбөйүп, буга улай айыл чарба продукцияларын кайрадан иштетип, жумушчу орундар түзүү жагы да куру эмес. Бул өңүттө жергиликтүү ишкерлер, бизнес структуралар, дыйкандар жана фермерлер менен тыгыз кызматташуу уланып жаткандыгы айтылса, айрым аймактарда өнүгүүгө тоскоол болуп жаткан жагдайлар дагы бар. Менин сунушум ушул. Жол бул экономиканын күрөө тамыры болгон үчүн чаткалдарын азыр барыш 12 саат 14 саатта алып коет. Ошон үчүн көп ишкерлер чаткалга барып ишкана ачканга, башка нерсе кылганга кыйын болот. Бирден бир сунушумуз ушул. Жол маселеси чечиле турган болсо, анда район өнүгүшүнө абдан чоң өбөлгө болмок да. 309-чу токтомдо ошол кооперативдердин, айыл чарба кооперативдердин баягы ишмердүүлүгү 3 жылдан кем эмес болсун деп деген эмежер бар. Ошол 3 жылдан кем эмес эмеси ишмердүүлүгү болсун деп атпайбы? Ошол 3 жылдан кем эмеске бизде көп наоборот жаңы кооперативдер, жаңы ошол 309 алканды алып иштетем деген жерлер бар да. Кандай болгон күндө да жергиликтүү өз алдынча башкаруу тутумунун мындай жолугушуулары алар менен үстүртөн эле эмес, ар бири менен жекече иштешип, ар кандай долбоорлорду тартуусуна көмөктөшүүгө шарт түзөт. Мындай жагдай мамлекеттик деңгээлде биргелешип иш жүргүзүүгө өбөлгө болот. Бардык ушул экономика, социалдык, реалдык тармактарга тиешелүү маселелерди өз өзүнөн угуп, анан кийин ар бир ушу комиссиянын 3 комиссиянын мүчөлөрү баа бердик да. Бул ишти биз эми мындан ары дайыма алып барабыз. Жылдын жыйынтыгы боюнча быйыл эми кандайдыр бир жаман иштегендерге кандай бир чара колдонсо өзүнүн үзүрүн мындай берет деп ойлойм. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жана өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери менен өтүүчү республикалык кеңешме эртең да уланат. Жыйынтыгында тармактар боюнча берилген жооптордун жыйынтыгы менен өз ишин жөндөй албагандарга чара көрүлөт. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Билим берүү министрлигинин төрагалыгы астында ведомстволор аралык комиссия абалы начар социалдык объектлердин тизмесин аныктады. Комиссияга район жана облус жетекчилери, айыл өкмөт башчылары өз сунуштарын берген. Ага ылайык авариялык абалдагы социалдык имараттар, халктын саны көптүгүнөн мектеп жана балабакча муктаж айылдар тизмектелди. Курамына билим берүү, саламат сактоо, маданият министрлиги жана мамлекеттик курулуш агенттигинин өкүлдөрү кирген комиссия экиге бөлүнүп, бир ай бою 7 облусту түрө кыдырган. Аларга жергиликтүү бийлик органдары тарабынан авариялык абалдагы оорукана менен мектептерди толугу менен куруу өтүнүчү берилген. Азырынча комиссиянын жыйынтыктоочу бүтүмү чыга элек. Комиссиянын жыйынтыгы чыккандан кийин сиздер менен дагы бир жолу интервью алсаңыздар, ошондо толук кайсы райондо канча объект, кайсы райондо эмне деген объектилерди ошондо айтып берсек туура болот да. Жыйынтыгы биз 30 январда жыйынтыктап өкмөткө жөнөтөбүз. Бүгүнкү күндө өлкө аймагындагы фабтардын саны 1000ден ашса, 40дан ашык аймактык оорукана бар. Саламат сактоо министрлиги 60 капиталдык курулуш жана 20 имаратты оңдоп түзөө сунушун берген. Комиссия калк жыш жайгашкан жана өндүрүшү өрүш алган район жана шаарларга артыкчылык берет. Бүгүнкү учурда Бишкек менен Ош шаарында көп ошондой эле Кара Суу районунда көп жыш айланышкан буларга приоритеттүү орундар берилет. Уштапта курула турган жана оңдоп түзөөгө муктаж социалдык объектилердин тизмеси даярдалууда. Бул тизме мамлекеттик курулуш агенттигинин кароосуна жиберилет. Аталган агенттиктин тиешелүү процедураларынан кийин министрлер кабинетине сунушталат. Комиссия башка тармактарга караганда билим берүү имараттарына муктаждык көп экенин аныктаган. Бизде 245 авариялык мектептин ичинен 58 планга кире элек, бир дагы титулдук тизмеге кире элек. Мына ушуну биринчи очередте биз сунуш кылып атабыз киргизүүгө. Экинчи кезекте көп жылдык курулуш болгон тармактарыбыз бар, билим берүү тармактары. Ошуларды сунуш кылып атабыз. Билим берүү министрлигинин маалыматына ылайык 2022 жылы 38 билим берүү мекемеси курулган. Мунун 25 мамлекеттик бюджеттен, калганы өнүктүрүү фонддордун эсебинен каржыланды. Мындан сырткары өткөн жылы Бишкекте 16 мектеп кыска мөөнөттүн ичинде курулуп бүттү.
жаңы конуштарга 6 мектеп салынып, шаар ичиндеги билим берүү мекемелеринин жүгүн жеңилдетти. Мамлекеттик курулуш агенттигинин маалыматына таянсак, өткөн жылы өлкө казынасынан 4,5 миллиард сомго 339 курулуш каржыланган. Буга 221 мектеп, 50 балабакча, 17 салмак сактоо объектилери, 7 маданий имарат, 26 спорт комплекси жана 4 административдик имарат кирет. Тизмектелгендердин айрымдарынын курулушу бүтүп пайдаланууга берилсе, курулушу быйылкыга калгандары дагы бар. Сайфуддин Мурзаев, Умар Малашев, Алатуу 24. Өлкөдө көмөк жордондорго күч келбеши үчүн электр энергиясы график менен өчүрүлүп жатканы белгилүү болду. Бул тууралуу билдирген энергетика министри кечинде электр тогу нормадан 450-480 мегаваттка ашык колдонулуп жатканын, ага генерациялоочу кубаттуулуктун жетишпей жатканын айтат. Мындан улам 1 саатка өчүрүлүп жатканын билдирген. Бишкектен чыгыш тарабын электр энергия менен камсыздаган главная көмөк чордонунда 2 чоң трансформатор бар. Алар 52 жыл мурда орнотулуп, колдонуу мөнөтүн 2 эселеп өтөп койгон. Бул трансформаторларды адистер быйыл алмаштыруу аракетин көрөрүн айтышууда. Энергетиктердин айтымында жабдыктар эскиргенде бат эле иштен чыгат. Бирок ага карабай элди электр энергия менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу иштери жүрүүдө. Суук түшкөнү керектөө жогорку чекке жеткендиктен ава чубалгыларына күч келип, көмөк чордондор мерчемделген кубаттуулугунан ашыкча иштеп жатат. Азыркы жерде уже 300'ү көрсөтүп турат. Полный мощность бизде 200-314 ампер. Бул эмеден красный линия өтүп кеткендиктен мощность көбөйүп кеткендиктен автоматика иштеп өзү эле өчүрүп коёт. Ава чубалгыларына күч келгенде атайын белги келет экен. Мындан улам электр энергиясын берүү башка ава чубалгыларына которулат. Ошол учурда электр жарыгын өчүрүүгө туура келип жатканы айтылды. Жалпы республика боюнча бизде 74 миллион киловатт-часка чейин чыгып кетип атат. Ошондо бизде ошо өчүрүүлөр болгондон кийинкисинде эсе өчүрүү болбосо андан дагы сан көбөйүшү мүмкүн. Анда бизде авариялык өчүрүүлөр башталат. Маалыматтар боюнча кечинде электр тогу нормадан 450-480 мегаваттка ашыкча колдонулуп жатат. Мындан улам жабдыктарга күч келип өрттөнүп таптакыр жараксыз калбаш үчүн өлкөдө электр энергиясы график менен өчүрүлүп жатканы белгилүү болду. Бишкекте 2 чоң подстанциябыз бар. Аларча анан кийин главный 97-98% чейин нагрузка менен катуу сууктарда иштеди. Бир авария болуп кетсе, северный жак шаардынчы полностью өчүп калышка ушундай болмок да. Ошондуктан биз өзүбүздүн оборудованиени сактап калыш үчүн биз ограничивать этип атабыз. Бүгүнкү күнү ограничение боюнча график түздүк. Керектүү жерлерге бердик. Кырдаалга байланыштуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, электр энергияны үнөмдөө боюнча сиздерге келдик. Авариялык өчүрүүлөр болбошу үчүн Бишкек шаардык электр тармагы ишканасынын инспекторлору жарандарга электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Только газ и на угле работаем, да? А газ это воду дает, да? Подача воды горячей. Инспекторлар эл эң көп колдонгон кечки 6-дан 9-га чейин жана эртең мененки саат 7-ден 10-го чейин электр энергиясын көп талап кылган тиричилик техникаларын колдонбоого жана газ, көмүр сыяктуу жылытуунун альтернативдүү булактарына өтүүгө чакырышууда. Так, фаза А. Түшүндүрүү иштери ишкана, мончо, тамактануучу жайларда да болууда. Адистер жылытуу системаларын көрүп, жарыкты керексиз маалда өчүрүүнү эскертишет. Рахат Жаныбекова, Рыскелдик Өкүлбеков, Алатоо 24. Программаны улантабыз, эми берүүнүн экинчи бөлүгүнө өтсөк. Бааларды туруктуу кармап туруу максатында мыйзам долбоору иштелип чыкты. Жаңы эреже баа саясатына кандай таасир этет? Бүгүнкү программада. Ош облусунда 5 айыл аймак дотациядан чыкты. Дубанда 1,5 миңге чукул жаңы жумуш орундары ачылып, аймактын инфратүзүмү жакшырууда. Мөлмөлүм менен жылдызы жанган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Малик Аликеев бүгүн кичи мекени Таласта жерге берилди. Социалдык маанидеги товарлардын баасын кескин кымбаттатпай, туруктуу кармап бирдей нарыкта сатылышын камсыздоо максатында экономика жана коммерция министрлиги менен монополияга каршы жөнгө салуу кызматы баа түзүү жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыкты.
Un, su, may, kum şeker, et jana başka azık türüktün türleri. Güyücü may menen gömür satsaldık manidegi tavarlardın tizmesine girgen. Aga Karabay bul tavarlar kımbattap andan ortodoku çay koçlar tışkı ekonomikalık tasirlerden ulam degen şıltoo menen payda тапкан учурлар жок эмес. Былтыркы эле жылы суумай менен кумшекерге болгон баанын кескин жогорулашын мисал келтирсе болот. Бул абал ишкерлер менен сүйлөшүү аркылуу жөнгө салынган. Мындан улам экономика жана коммерция министрлиги менен монополияга каршы жөнгө салуу кызматы баа түзүү жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Максат социалдык маанидеги товарлардын баасын кескин кымбаттатпай, туруктуу кармап, бирдей наркта сатылышын bir dokument menen gözömöldü. Себеби учурда өлкөдө социалдык маанидеги товарлардын баасы тармактык bir neçe мыйзамдар менен аныкталат. Алардын айрымдарында карама-каршы келген жагдайлар кездешкендиктен тоокелчилик менен bir top факторлорду эске алып, баа саясаты bir нукка салынып жатат. Экинчи жагы тиешелүү мекеме баалардын 20%га чейин кымбатташын күтпөй чара көрөт. Кандайдыр бир социалдык маанилүү товарга, мисалы кумшекерге десек, кумшекердин баасы bir ayda 20%га чейин өскөнү байкалбаса, анда биз мамлекеттик жөнгө салууну, бааны жөнгө салууну киргизе албайбыз. 20%га чейин дегенди алып койдук. 20%га чейин жетпесе дагы баягы 15 ай сайын 15%дан көтөрүлө, баягы жарым жыл ичинде бир топ көтөрүлүп кеткен товарлар дагы болуп атат да бүгүнкү күндө. Ошону алып койдук. Анын ордуна бүгүнкү күндө тийиштүү мамлекеттик орган антимонополия кызматы байкап баанын негиздүүлүгүн, баанын негизде коюлганын сын бекитип, анан карап, анан айтып турушат. Азыркы учурда социалдык маанидеги товарлардын тизмесине кирген айрым товарлардын баасында айырмачылык бар. Албетте, бул учурда аймактар товарды ташууда корогон жол кире чыгымы эске алынат. Бирок тиешелүү мекеме товарлардын наркынын негиздүү коюлганына байкоо салып турат. Эгер баа кескин кымбаттаса, мамлекеттик жөнгө салууну сунуштайт. Действительно было государственное регулирование цен введено. Бааларды негиздүү коюлганы атайын методология менен аныкталат. Себеби биз тышкы факторлорго да көз карандыбыз. Ошондуктан тышкы жана ички факторлор эске алынат. Өндүрүлгөн баа тигилже бул товардын чекене баасын карап, негиздүүлүгүн карап чыгып баа коюлат. Социалдык маанидеги товарлардын наркынын өсүшү дүйнөлүк экономикалык кырдаалга да түздөн-түз байланыштуу. Себеби өлкөгө көп товар сырттан импорт болот. Ага карабастан азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо максатында баанын негизсиз жогорулашынын алдын алууну айыл чарба министрлиги да көзөмөлдөп, айыл чарба азыктарын тиешелүү көлөмдө камсыздоого салым кошот. Антимонополиялык кызмат бизге баалардын ар бир жума сайын же болбосо ар ай сайын маалыматты берет. Кайсы продукцияларга баалар өсүдө, кайсы продукциялар түшүдө жана мониторинг жүргүзүшөт. Кайсы продукциялар айрым жерлерде, айрым райондордо, мындай айтканда райондордо көбөйүп атат. Биз ошонун алкагында ошо өндүрүүчүлөр менен, кайра иштетүүчүлөр менен жана импортёрлор менен сүйлөшүү жүргүзөбүз. Албетте ошол тиешелүү көлөмдө да ошол жетпей жаткан же болбосо баалар өсүп жаткан региондорго дагы жеткирүү максаты боюнча. Экономисттердин айтымында бул кадамдар бааларды турукташтырууга алып келет. Акыркы кездерде эле көрдүк го, ошол эле суу май, ошол эле кум шекер, ошол эле жанакы ун болобу, дагы башка жумурткалоо баалар кескин түрдө өсүп кетип аткандарын көрүп аттык да. Ошондой кескин түрдө өсүп кетпесин десек, ошону жанакы антимонопольный орган сөзсүз түрдө ошону көзөмөлгө алат дагы ошол жакшы бир абалга келтирет деген ойдомун. Баа түзүү жөнүндө мыйзам долбоору учурда жогорку кеңештин талкуусунда. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24. Президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев мамлекеттик уюлдук байланыш оператору Альфа Телеком ишканасына байланыштуу түшүндүрмө берди. Учурда жогорку кеңеште 2023-2025 жылдарга мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү программасы талкууланууда. Менчиктештириле турган объектлердин тизмесине мега да киргизилип, мындан улам ал толук баалоодон өткөн. Бул эмнени билдирет? Менчиктештириле турган объектлердин тизмесине киргизилгенден кийин башкаруучу өзгөрүп, Улуттук банк же мамлекеттик өнүктүрүү банкы кожоюн болуп калат деп болжолдонууда.
тийиштүү чечим министрлер кабинети тарабынан кабыл алынат. Башкача айтканда, компания өлкөнүн бюджетин толтурууга салым кошууну улантуу менен мамлекеттин карамагында калат жана банктын көзөмөлү астында тез өнүгөт. Демек, компания эч кандай жол менен жеке колго же чет өлкөлүк компанияларга өтүп кетпейт. Анын үстүнө башкаруучунун алмашуусу калкка көрсөтүлүүчү кызматтардын сапатынын жакшырышына мега мамлекеттик компаниясын андан ары активдүү өнүктүрүүгө тез алып келет деп күтүлүүдө деп айтылат билдирүүдө. Көмүскө экономиканын ачыкталышы менен Ош облусунун аймагында жыл жыйынтыгына ылайык 5 айыл аймак дотациядан чыкты. Дуанда былтыр 1,5 миңге чукул жаңы жумуш орундары ачылган. Көзөмөл кассалык машиналардын киргизилиши көмүскө экономиканы ачыктоодо. Бир эле Ноокаттын Мирмахмудов айыл өкмөтүндө былтыр киреше салыгы 10 миллион сомго өскөн. Буга чейин 24 миллион сом бюджети бар аймак быйыл казынасын 34 миллион сомдон ашыкка бекиткени турат. Натыйжада 6 айыл 25 миңге чукул эли бар аймак быйыл дотациядан чыкты. Азыр после Нового года болуп аткан мамлекетте общий соодабыз 10-12 миллион сом чыкты азыркы сезондо. А так до Нового года 15-20 миллион болот эле. А мына оңгой болот да, чем патентке караганда бир айыл ичинде мурда патентке 3050 сом ошондой төлөгө керек. Азыр 2000 канчада чыгарып берет өткөн да вообще. 2022 жылдын жыйынтыгы менен Ош облусунда дагы 4 айыл аймак дотациядан чыкты. Жалпы 11 айыл аймак жана райондук маанидеги 3 шаар мамлекеттик бюджеттен каражат албай өзүн өзү каржылаганга шарт түзүлдү. Бул Араван районунан Юсупов айыл өкмөтү, Карасуу районунан Кызыл Кыштак айыл өкмөтү, Ноокат районунан Гүлстан айыл өкмөтү жана Мирмахмудов ошондой эле Өзгөн районунан Куршаб айыл өкмөттөрү чыкты. Эми чындыгында булардын ошол айыл өкмөттөрдө ошол айыл жерлерде салыктын көп чогулганын себебинен болду да. Көпчүлүгү жанагы өкмөт тарабынан коюлган тапшырмалар жана ККМ боюнча камсыз кылуу боюнча максатында ушул Ноокат районундагы айыл өкмөттөр ошондой ККМдин коюлганына байланыштуу ушул дотациядан чыгарылды. Ош облусунда 2023 жылы дагы 8 айыл өкмөттү дотациядан чыгаруу планга кирген. Бул үчүн чакан жана орто бизнес үчүн ишкерлерге шарт түзүү милдеттендирилген. Быйыл Карасуунун Кашкар Кыштак айыл аймагында 600 жаңы жумуш орду менен 2 ири логистикалык борборду ачуу пландалууда. Негизги чоң курулуштардан бул логистикалык борбор курулуп атат. 22 жылы башталган, эми 23 жылга ошо биринчи этаптары бүтүп ишке берилип кала турган болсо бир 400 орун менен эмне жумуш орунду пайда болуп ошо логистикалык борбор ишке берилип калат деп ошону күтүп атабыз. Андан сырткары дагы 4 гектар жерге дагы ошондой бир ишкана куруу боюнча дагы пландашылып атат. Жергиликтүү казынанын өсүшү элдин социалдык жашоосун жана аймактын инфратүзүмүн жакшыртууга багытталган. Былтыр жыл ичинде аталган аймакка 37 миллион сомдой инвестиция тартылып 100 чукул жаңы жумуш оруну ачылган. Кесибим кондитер. Ошол жерде бир жылдан ашып калды ачылганына. Ошон үчүн ушул өзүгө кирип иштеп атам. Балдарымды бакып, айлам кичине болсо да жардам тийип атат. Айлыктар убактында берилет, жакшы. Былтыр Дубанда 78 жаңы ишкана ачылып, 1200ден ашык жаңы жумуш орунду түзүлгөн. Облуста жалпы 88 айыл аймак бар. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Алатоо 24, Ош облусу. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ырчы жана комузчу Малик Аликеевти акыркы сапарга узатуу зыйнаты бүгүн Гиндиканы тамган Талас облусунун Көпүрө Базар айылында өттү. Бала кезден комуз чертип, кенже эпостарды айтып, 17 жашында Токтосун Тыныбековтун оонуна жазылган Барпалы Куловтун Мөлүм-мөлүм аттуу ыры менен жылдызы жанган. Аны менен коштошууга өнөрпоздун талантын урматтаган инсандар келишкен. Акыркы сапарга узап бараткан таланттын өнөрүнө таазим эткен көпчүлүк бүгүн Малик Аликеевтин өнөрдөгү өзгөчөлүгүн эскерип турушту. Мунундай айылдарга концерт коюп келгенде бир анда жанагында чоң-чоң сүрөт нерселер жок. Бир эле ушул магазин жанына мөлүм-мөлүм Малик Аликеев деп койгон деле эл клуб кабатпай эшикке концерт койчук. Анан эми дагы бергенден дагы бере тургандар алды да эле. Кыргыздын ырчылык өнөрүнүн бир классикалык үлгүсүн жараткан Малик Аликеев агабыз
мына өмүрдөн ушул бир эрте өтүп кетип жаткандыгы бул кыргыз маданияты үчүн, кыргыз тарыхы үчүн, кыргыз эли үчүн оор жоготуу экени бул талашсыз далил деп айталабыз. Көпүр базар айылынан талпынып чыккан Малик Аликеевти СССРдин эл артисти Төкмө акын Эстебес Турсуналиев Талаш шаарына гастролдоп келип баалап калган. Кийин Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда 2 жылдык студияда окуду. Эл ырчысы Эстебестовунда эмгек жолу башталган. Кудайга шүгүр, жакында концерт берип койгон, эл менен коштошкон экен. Ошонун алдында жайында тиги звонит этет, апа үйдөсүпбү деп. Үйдөмүн айлана. Десем мен шаарга келдим эле, барайын дедим эле, бир башка жакка көчүп кеткем да. Анан үйдүн адресин айтсаңыз деп. Кече каза болду дегенде ошону эстеп атпаймынбы? Үнүн укканда адамдардын жан дүйнөсүнө бир башкача дүйнөгө алып кетет эле. Анан эң башкысы анын тембринин өзгөчөлүгү, үн боектордун өзгөчөлүгү. Бизде музыкалык көркөм каражаттар дейбиз, мына ошолордун бардыгы төп келишип, анан улуу устаттардан, Токтогул атабыздан калган улуу өнөрдү кийинки моунга жалгаштыра турган анык көпүрө болду да Малик. Малик Аликеевтин аткаруусундагы Мөлмөлүм, Арзыкан, Таласым, Сардалгыз, Жалжалым аттоорлору элдин жүрөгүнө жакты. Өзгөчө Токтосун Тыныбековдун обонуна жазылган Барпалы Куловтун Мөлмөлүм аттуу ыры Малик Аликеевти жамы журтка толук таанытты. Аталган ырды алгач ал 1986 жылы 17 жашында эл алдына ырдап чыккан. Ошол күндөн ушул күнгө чейин Аликеевти эл сахнадан мөлмөлүмсүз кое берген эмес. Башымды берсем тартууга алар белең мөлмөлүм, ашкыныкка бир таба табар белең мөлмөлүм, жемал бербей өзүм берет деп өлмөсө кимге керек таба чалар белең мөлмөлүм. Мен үнү ушунчалык кооз, тембири өзгөчө болгон ушундай бир сонун талант эле Манасты да айтып калчу кээде, анан акындык дагы жагынан дагы кошуп кое турган ушундай бир таланты бар эле да. Булбулдун эле өз эле да. Анан эми андай ырчылар табылышы кыйын. Малик Аликеев өнөр сериясында 40 жылга чукул жаркырап жанды. Ортодо ден соолугуна байланыштуу тыныгуу болгон менен кайрадан чыгармачылыкка кайтып, Кыргыз улуттук Манас театрында эмгектенип жаткан. Ырчы 17 январ күнү узакка созулган оорудан улам дүйнө салды. Узатуу зыйнатына таланттын жакындары, кыргыздын көрүнүктүү өнөрпоздору, коомдук ишмерлер, өнөр сыйлаган адамдар келишти. Салика Сариева, Элхан Арстанбеков, Алатуу 24, Талас облусу. Мындан 3 жыл мурда 19 январ күнү каза болгон белгилүү акын жана прозаик, эпос изилдөөчү түрколог Сапарбек Касманбетов эскерилди. Ал кыргыз журтуна Залкар Манасчы катары таанылып, эл алдында улуу Манас дастанын күнү түнү айтып, өзүнүн манасчылык өнөрдөгү өзгөчөлүгү айтуу ыкмасы образ менен айырмаланып, элдин оозунда бийик баага арзыган. Көп кырдуу таланттын ээси маркум Сапарбек Касманбетов манасчылык өнөрү менен элдин эсинде калды. Улуу манасчылардан таасирленген тестиер бала 7-8 жашынан баштап улуу эпостун учугун улаган залкарлардын катарына кошулган. Кайра ненен каныкей ак байбиче чыйырды энесинин үстүнө тизеси жерге бүгүлүп. Манасчы өзүнүн варианты катары Жарманас, Билерик, Эргошой бөлүктөрүн көркөмдүк чеберчиликте баяндап айтып, эпостун байышына өзгөчө салымын кошкон. Бул варианттарын толугу менен айтып, Кыргыз радиосунун алтын казынасына 40 сааттан ашуун көлөмдө жаздырган. Ошондой эле анын айтуусундагы Манас эпосунун окуялары англис тилине которулуп, Улуу Британияда жарык көргөн. Улуу Британиядагы Борбордук Азияны жана Африканы изилдөө институту ушу Касманбетовдун вариантынын негизинде Манас эпосун изилдеп, атайын чоң көлөмдүү китеп чыгарып, аудио диск чыгарып жана чоң эл аралык форум өткөргөн да. Дүйнөлүк ошондо эпос изилдеген окумуштуулар Сапарбек Касманбетовдун вариантынын көркөмдүүлүгүнө жана анын өзгөчөлүгүнө баа беришкен да. Сапарбек Касманбетов жазуучу, акындык өнөрүн аркалап элдик ыргүүлөрдү, дастандарды жайылтуучу болгон. Артынан көп шакирттерди өстүрүп чыккан мыкты устат жана насаатчы эле. Кай жерде Манаска маарека уюштуруп атса, дал ошол жерде жүрүшү. Өзү чыкыйган жакшы киши эле, ак көңүл, жаштары менен дагы улуу менен да бирдей мамиледе болуп, аябай өзүнүн талантын дагы, өзүнүн адамкерчилигин дагы кыргыз эли үчүн унутулгус кылып калтырып кетти да. Кийинки муунду балдарын, урпактарын бетке чаап айтып тарбиялачу да, жакшысын жакшы, жаманын жаман деп
түз эле айтып, жымсалдап сен мунту айтсаң болот, анту айтсаң болот деп аярлап отурбай эле шаар айтып туруп, анан ошону менен мүнөзү өзгөчө болчу. Улуу инсан маданий агартуу тармагында жарым кылымдан ашуун убакыт элдин руханий дүйнөсүнүн өнүгүшүнө салым кошту. Балага татыктуу тарбия берген камкор ата да эле. 7 баланы тарбиялап өстүрдүк. Балдарын ушул аябай мээримдүү эле. Жаман сөз айтып тилдеген жок. Андай да болчу эмес. Ушул өзгөчө балдарына көңүл бурчу да. Айрыкча кийим чыгармачылыктарына келгенде колдоо алып турчу эле. Чыгармачыл инсандын эмгеги бааланып, көптөгөн сыйлыктарга татыган. Жакындары 3 жыл мурда каза болгон маркумдун күмбөзүнө барып Куран окуп эскеришти. Уланбек Тыкынбаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24. Белгилүү сүрөтчү Сапар Төрөбековдун эмгектери көргөзмөгө коюлду. Автордун мааракесине карата уюштурулган иш-чарада анын 80'den ашуун баалуу чыгармасы көрсөтүлүүдө. Сапар Төрөбеков 80 жашында да чыгармачылык менен алек. Талыкпай иштеген таланттуу сүрөтчүнүн эмгектеринин көбү жаратылышка байланыштуу. Коопсуз нерсени көрсөм, ошону тарткым келет. Көрүнөт, сүрөтчүгө көрүнөт. Көрүнөт, ушуну тартсам сонун болот деп. Түн ичинде уктабай чыгам, то есть көпкө чейин. Искусствону сүйгөн адамдар Гапарайтиев атындагы көркөм сүрөт музейине чогулуп, Төрөбековдун 80 жылдыгына арналган көргөзмөгө күбө болушту. Мына бул жерде дагы карагылачы, адам менен жаратылыштын гармониясы, күз, өмүрдүн күзү, бирок ушул күзгө чейин адамдын гүлдөп турган кези, жаратылыштын гүлдөп турган кези, мына ушулардын баарын көрүүчүгө жеткиликтүү бере алган. Карылык эмне экенин билбей, калемин колунан түшүрбөгөн сүрөтчүнүн бүгүнкү эмгектери маданият адамдарын, искусство чеберлерин таң калтырып келатат. Көргөзмөгө коюлган тандалган 83 сүрөттүн арасында соңку айларда тартылгандар да бар. Жан тынбай эле эртеден кеч малга чейин иштей берет да. Анан кийин иштегенде жөн эле эмес, мындай учебный эмес тетиги окуучу болгондо эмес. Ошо ар бир жумуш өзүнчө бир мастер көрүнөт да. Жөнүнө жолдон баратып эле бирдемени көрүп алса эле тарта берет да, токтоп. Көбүнчө сүрөтчүлөрдүн бири өзүнүн почерк деп коет. Ошол экенсе мунку өзгөчө. Кайсы жерде болбосун ишин илинип турганда бул Сапар экенин билсе болот, себеби деген өзгөчөлөнүп башкача болуп турат да. Баягы краскаларын, боектору дагы, өзүнүн композициясы дагы. Эми эле сезсеңер, ушу көбүнчө сүрөт эле 80 эмес 70ке чыгат эле деп таштап салышат көбүнчөсү иштебей. Эми ден соолукка байланыштуу Сапар экен ушу жашка чейин талыкпасан иштейт да. Сүрөтчүнүн көргөзмөлөрү чет өлкөлөрдө да уюштурулган. Анын баалуу картиналары Россия, Япония, Польша, Германия, Түркия жана Казакстандагы ири музейлерде азырда илинип турат. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24. Мына ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Көңүл бурганыңыздарга ыраазычылык билдирем. Саламат калыңыздар.